түшүндүрүү жагынан сиздерге толук жакшы түшүндүрө албаптыр. Мен бардык жоопкерчиликке даярмын. Конституцияны 10 жолу өзгөртүш бул акылдуулуктан эмес. Мурдагы чыгарылышында айтып өткөндөй, Акаев өз бийлигинин тушунда баш мыйзамды берели дегенде 5 жолу өзгөрттү. 2005 жылы бийлик алмашты. Акаевдин ордуна Бакиев келди. Ал учурда конституцияны өзгөртүүнү революция жасаган эл талап кылды. Тагырагы 1993 жылдагы конституцияга кайтуу маселеси көтөрүлгөн. Бирок 2007 жылдын октябрында бийлик каалаган жаңы редакция сунушталат. Дагы бир жолу өзүмө тактап айтсам, туура болгон экен. Мына 5 депутат чыгып сүйлөдү. 5 депутат чыгып сүйлөдү. Бул депутаттардын сүйлөгөн сөзүнөн мен бир жыйынтыкка келип атам. Өкмөт ушул жерде түшүндүрүү жагынан сиздерге толук жакшы түшүндүрө албаптыр. Депутаттардын сүйлөгөн сөзүнөн бул ачык-айкын көрүнүп турат. Бакиев креслону ээлегени өз бийлигин чыңдоонун камын көрдү. Кээ бир каршылаштарын куугунтук алып бийликтен алыстатса, айрым лидерлерге кызмат берип тилин тапканга аракет жасады. Мага баары айтып атат, камикадесиң, бирок Кыргызстандын келечеги үчүн мен бардык жоопкерчиликке даярмын. Тарых өзү чечсин. Акмой өрдөгү болуп арман айтып кетип аткан экенсиз да. Жок, мен билесиң, мен баечмин, коркпой баратам, көрөбүз да. Көздөгөн максатына жетип, баш мыйзамга өзгөрүү кирди. Мында президент 5 жылдык мөөнөткө бир гана жолу шайланат деп көрсөтүлгөн. Ал эми парламент партиялык тизме менен келе турган болот. Ал жылдары жогорку кеңеште орундуктарды Бакиевге тиешелүү делген Ак жол партиясынын мүчөлөрү толтурган. Бийликти Бакиевдин бир туугандары ээлеп, кайрадан үй бүлөлүк башкаруу өкүм сүргөн. Кызыгы Курманбек Бакиев бийликтен кол жууганда Акаев сыяктуу эле үй бүлөлүк башкаруу болбогонун билдирген. Анын бир туугандары, балдары мурунтан эле кызматта иштеп келишкенин айткан жайы бар. Мына мен өзүм бир туугандарымдан баштайын. Биз 7 бир тууган элек. Каныбекти мына билесиңер эми айыл өкмөт болуп 2 созов иштеди. Чачтары да агарды. 2 созов эл айыл өкмөт кылып шайлады. Эгерде жаман иштегенде болуп эле мына Ырыс айыл өкмөтүн жашоочуларды сурагыла кандай иштеди. Жанышты айталы. Жаныш полковник болгонуга бир 15 жыл болду беле, канча болду, мен эсимде да чыгып калды бир. 12 жыл полковник болгон. Чоң улум Марат коопсуздук комитетинде иштеген, аныкы да бир 15 жыл болуп калды полковник. Баткен окуясы башталганда менин чоң улум Марат анда Альфада болчу. Биринчилерден болуп вертолет менен Баткенге таштаган. Башынан аягы жанча катышып келди. Аны эмне үчүн оппозиция айтпайт? Булар эми өзүнчө эле бизнесмен болуп, миллионер болуп байып ташып кеткен жери жок. 2010 жылы Бакиев бийлиги кулатылды. Жаңы келген өкмөт 2010 жылдын жайында баш мыйзамга өзгөртүү киргизди. Тагырагы президенттик парламенттик башкаруу формасы кабыл алынды. Депутаттардын саны 120га жетти. Президент мыйзамдарды демилгөлөө укугунан ажырап 6 жылга бир мөөнөткө гана шайлануу укугун алат. Өкмөт жогорку кеңешке баш ээ турган болот. Конституцияга өзгөртүү киргизүүгө 2020 жылга чейин мораторий коюлат. Бирок 2016 жылдын 11 декабрында кайрадан баш мыйзам өзгөрдү. Бул ирет президент Атамбаевдин оюндагыдай чечилди. Мында премьер-министрдин ыйгарым укуктары кеңейген. Өкмөт башчы бир эле учурда парламент депутаты боло ала турган мүмкүнчүлүк калат. Эгерде кызматтан кетсе, депутат катары ишмердүүлүгүн улантат. Ошондой эле премьер-министр өкмөт мүчөлөрүн кызматтан кетирүү укугуна ээ болот. Ал кездеги Ажыбыз Атамбаев конституцияга өзгөртүү 2010 жылы шашылыш кабыл алынганын, андыктан өлкөнүн өнүгүшү үчүн баш мыйзамга толуктоолорду киргизүү зарылдыгын белгилеген болчу. Бул эми конституция бир айдын ичинде жасалганда, бир айдын ичинде аны отуруп алып жанагы политикага берилип кеткен НПОлор эле жазып берген деп ойлоп турам. Эми Өмүрбек Чиркеш катышкан, а так шашкан шайтандын иши деген сөз бар Кыргызда. А биз мына өзгөртүүлөрдүн үстүндө бир 2 жыл чечтедик. Анын үстүнө азыр ноябрдын аягына чейин эл да бир сыйра карайт, талкуулайт. Атамбаевдин сунушун 6-чы чакырылыштын депутаттары колдоого алып, референдум өткөрүлүп, баш мыйзам кайрадан толукталган. Кыргызстан толугу менен парламенттик башкаруу системасына өткөн. Тилекке каршы бул баш мыйзамдын өмүрү деле кыска болду. 2020 жылы кайрадан бийлик алмашып, 2021 жылы баш мыйзамга дагы өзгөртүү киргизилди. Кызыгы ошол эле парламенттик башкарууну колдогон 6-чы чакырылыштын депутаттары кайра эле мурунку ойлорунан кайтып, конституцияны өзгөртүү боюнча референдумду өткөрүү
мыйзамын жапырт колдоо ийишти. Баш мыйзам толукталса, баары жакшы болору айтылып турду. Мына практически кылып атабыз да, мына теория жүзүндө баягы айтып коюп эле, бирок практика жүзүндө эч ким жооп бербей калчу да мурда. Эми биз практика жүзүндө ачыкка алып чыгалы деп атабыз. Бул ирет президент Садыр Жапаровдун каалагандай парламенттик башкаруудан президенттик башкаруу формасына өттүк. А жого 5 жылдан 2 мөөнөткө шайланууга укук берилди. Жогорку кеңеш 90 депутаттан турат. Мурдагыдай эле 5 жылдык мөөнөткө шайланат. Бирок парламенттин ыйгарым укуктары мурункудан кыйла чектелип, алардын ыйгарым укуктарынын көбү президентке өттү. Премьер-министр жоюлуп, өкмөттү дагы ажобуз өзү тескерилди. Кемей болду. Жоопкерчиликтин баарын өз мойнуна алды. Ошондуктан дагы бир мертебе кайталап кетейин. Президенттик башкаруу калың элдин алдында керт башы менен жооп берүү. Баш мыйзамга киргизилген ар бир толуктоо калктын талабы боюнча мезгил талабына жараша жүргүзүлгөнүн байма-бай айтып келебиз. Бирок мындай кептен суу кечпегенин айткандар бар. Конституцияны 10 жолу өзгөртүш бул акылдуулуктан эмес. Бул ошонун бардыгы тең мезгил ошону талап кылган болчу деген түшүнүк бул дагы туура эмес. Көпчүлүк убакта биз конституцияны бир адамдын, бир группанын кызыкчылыгы менен конституцияларды өзгөртүп келдик. Ошол эле парламент 30 жыл аралыгында 10 жолу конституциябыздын өзгөргөнү, толукталганы кимге пайдалып келди? Анын үзүрүн ким көрүп жатат деген сабыл ачык бойдон. Урматтуу көрүүчүлөр, биздин каналыбыз дайыма мыйзамсыздыкка, алешимдикке каршы күрөшүп келет. Коомдо болуп жаткан терс көрүнүштөрдү ашкерелеген чындыкты айткан материалдарга күбө болгуңуз келсе, Арча Медиа YouTube каналына катталыңыз. Ал үчүн телефонуңуздагы камераны күйгүзүп, экранда көрүнгөн QR кодко багыттаңыз. Андан кийин шилтемени басып жазыласыз. Биздин материалдарды мүмкүн болушунча көп адамдар көрүшүнө сиз да жардам бере аласыз. Андыктан лайк басып, өз пикириңизди калтырыңыз. Видеонун шилтеменисин башкалар менен бөлүшүңүз. Төмөндөгү Telegram, WhatsApp номерлерге билдирүү жөнөтүңүз. Биз сиз менен байланышабыз. Мыйзам сыйлаган, өнүккөн өлкөнү бирге куралы. Сиз да биздин катарга кошулуңуз.